الله أكبر الله أكبر. Шүкүр кылуу дагы бир ибадат дейт. Кажекебизге орун басар болуп дайындалып отурат. Бул областка жакшы бир көңүл бурушубуз керек. Алмаз кажекебизди ардактуу казы деген нам ыйгардык. Билим деңгээли кандай, кандай окуп атат, кимдер менен жүрөт, алардын чөйрөсүнө дагы көңүл буруу бул ата эненин түздөн түз милдети болуп эсептелинет. Атабаев Самидин Абдыраимович Ысык Көл облусунун мусулмандар казысы кызматына 2024-жылдын 22-майынан баштап дайындалсын деп 169-буйрук менен, иншалла, жогоруда сиздерге кажекебиздин өмүр таржымалын айтып кеттим. Бул кызматтан да жогорку кызматтарга кызмат кылууга биздин Алмаз кажекебиз өзү татыктуу, бирок ден соолугуна байланыштуу биз мына муфтиятка да чакырдык орун басарлык кызматына, бирок ден соолугуна байланыштуу жаңы дайындалган Кыргызстан мусулмандар диний башкармасында азирети муфтинин биринчи орун басары Самидин карекебиз ошол жерлердеги, аймактардагы дагы бир ийгиликтерди жаратыш үчүн бүгүн ушул Ысык Көл областына казы кызматына дайындалып отурат. Анда эмесе, Кудайым буюрса, ушул жооптуу кызмат Кудай Таалам жеңил кылсын. Казда ушул мамлекетибиз мына өнүгүүнүн жолуна түштү. Биз диний чөйрө дагы ушул мамлекетибиздин өнүгүүсүнө дин чөйрөсүнөн дагы жакындан жанашып жардам беришибиз керек. Балдарыбызды ыйманда, адеп ахлакта жогорку деңгээлде тарбиялашыбыз керек, агартуу иштерин аткарышыбыз керек. Андыктан, Кудайым буюрса, мына Ысык Көл областы боюнча биз чоң ишеним менен мына сизди алып келип отурабыз. Алла Таалам ишиңизге ийгилик, береке берсин. Амин. Жараткан Кудай Таалам ушул бүгүнкү чейин областыбызда эң үлгүлүү, адеп ахлак жагынан, өзүнүн ишмердүүлүгү жагынан 20 жылдан ашуун кызмат кылган Алмаз кажекебиз, Алла Таалам сизден ыраазы болсун. Сизге окшоп бул кызматка келүүдө эмес, кетүүдө ушундай үлгүлөрдү көрсөтүш керек. Кызматкерлер, мына Замир карекебиз баштады, андан кийин мына сиз, кызматкерлерибиз үлгүлүү катарында кадам таштап отурасыздар. Алла Таалам ыраазы болсун. Ал эми ушул кызматка жаңы дайындалып келип отурган, көп жерлерде кызмат кылып, ошол жерлерде ийгиликтерди жаратып келе жаткан биздин Самидин карекебизге дагы бул кызмат, иншалла, жеңил болсун. Алла Таалам ишиңизге ийгилик, береке берсин. Аллаху акбар. Жакшы болсун, казекем.